табылды. Акбурага түшүп кеткен 13 жаштагы баланын сөөгү табылды. Кырсык 15 майда катталып, бүгүн түшкө маал маркумдун жансыз денеси өзү агып кеткен жайдан 600-700 метр ылдыйдан табылды. Издөө иштерине жалпы 250дөн ашуун адам тартылып, куткаруучулар сөөктү туугандарына өткөрүп беришти. Маркум Кара Суу районунун Кашкар Кыштак айылынын тургуну болгон. Ал Озгур айылындагы Акбура дарыясынын жээгине туугандары менен эс алууга барып, сууга капыстан агып кеткени кабарланган. Ошол замат издөө иштери башталган менен дарыядагы суунун басымы көп болуп, натыйжа болгон эмес. Ал себептүү бүгүн Папан суу сактагычы убактылуу буулуп, издөө иштери жүргүзүлгөн. Ошол эс алуу үчүн чыккан экен, туугандары менен чыккан деп айтып атышат. Кара Суу районунан болот. Ошо 12 жаштагы. Биздин аяшуу болуп калат да эми. Чынында эле кабар берилген да? Сразу да кабар берилген. МЧСке кабар берип, кечээ эле издөө иштери башталган. Саат 11:30да ошол баланын кийими деп бир шымы табылды. Азыр атасына балдар атасына татса, ушул деп атасы тааныды да шымы. Шымы, ачкиси анан чөнтөгүнө бир аз тыйыны бар экен. Таап азыр атасына өткөзүп бериштик балдар. Анан учурдан пайдаланып да ушул биз күн жылы сууга түшүү мезгили болгондо байланыштуу ата-энелердин ушу сууга түшкөндө этият менен мамиле кылып, балдарын кароосуз калтырбашын суранып кетебиз. Бул окуя шаарда жыл башынан бери сууга агып каза тапкан өспүрүмдөрдүн арасындагы 3-үчү учур. Андыктан шаардык милиция жарандарды коопсуздук эрежелерин сактоого, өзгөчө жаш балдарга көз салууга чакырат. Көп учурда коопсуздук талаптарын сактабай, этиятсыздык аракеттери жаш өспүрүмдөр арасында орун алат. Ушу жаш балдардын сууга агып кетүү учурлары катталып жатат. Жыл башынан бери жалпысынан 3 ушундай окуя катталды. Мына ысык күндөргө байланыштуу катталган бул биринчи жагымсыз окуя болсо, буга чейин 1,5 жашар бала үйүнүн алдындагы эле арка түшүп кетип туруп каза болгон. Ал эми дагы бир факт Жапалак айыл аймагында катталган. Чүй облустун аймагынан жакындарын эс алууга келген бала сууга түшүп, ойноп жатып, ал дагы агып кетип каза болгон учурлар катталган. Сактап, эгер жаш балдарыңыздар болсо, аларды көзөмөлдөн чыгарбастан бирге болуп, эгерде сууга түшүүнүн эрежелерин, сууга сүзүүнү билбей турган болсо, аларга сууга жакын жолотоону сунуш кылат элек. Күндүн катуу ысып жаткандыгына байланыштуу учурда сууга түшкөн жарандар арбын болот. Буга байланыштуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги коопсуздук эрежелери боюнча түшүндүрүү иштерин баштайт. Буга чейин 4-майда Чоң Алай районунда жаш өспүрүм сууга чөгүп каза болгон. Маркумдун жансыз денеси туугандарына өткөрүлүп берилген. Алмагүл Эрке, Байгызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.